Сулайман Тодо 55 түп дарак мыйзамсыз кесилген. Алардын 43-ү көктөп өсүп турган дарактар болгон, 12-си куурап калгандар. Өсүмдүктөргө келтирилген зыян боюнча 33313 сом доо коюлуп, анын 9000 сомо өндүрүлдү. Өз билимдик менен кескендиги үчүн атайын ошол жерден акы түзгөнбүз. Ошол Сулайман Тодонун кызматкерлери мыйзамсыз уруксаты жок кесилди деген актыга кол коюп беришкен. Ошонун негизинде анан жалпы суммасы 33313 сомдо коюп Ош шаардык прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Жаратылышка келтирилген мындай зыян айыппул төлөө менен чектелип калбайт. Анын жоопкерчилигин прокуратура карап, иш сотко өтүшү ыктымал. Азыр Сулайман Тоо музей комплексинин бул аракетин шаардык прокуратура териштирип жатат. Дарактар урап кетти дешип, жетекчилиги тарабынан буйрук болгон. Өздөрүнүн айтуусу боюнча анан булар куураганын кесебиз дешип, анан ошол өсүп тургандар да кесилип кеткен арасынан ошондуктан ушундай зыянга учураган өсүмдүктөр дейбиз. Деген менен Сулайман Тоодо дарактар жыл сайын кесилип жаратылышка ушундай мамиле жасалат. Аны музей жетекчилиги дарактардын тамыры ташка жетип өсүүсү токтоп калгандыгы менен түшүндүрүүдө. Быйыл өсүмдүктөрдү кыюудан мурда айлананы коргоо жана токой чарба кызматынан уруксаат алынган эмес. Биосфералык корук менен тарыхый маданий коруктун айырмасын билишибиз керек да. Эгерде биосфералык Сулайман Тоо биосфералык корук болгондо куруган даракты дагы кыйган мүмкүн эмес да. Ошо дарак өзү чоңоюп, куурап, чирип ушул жерде жок болуш керек. А биздики тарыхый маданий мурас катары болгондуктан, эгерде Сулайман Тоодогу эстеликтерибиз бар, археологиялык, архитектуралык ошондой күмбөздөргө, эстеликтерге дарактар өсүп калган болсо, алар эстеликтин бузбасы үчүн кыйылып турат. Анан сырткары бул жерге көптөгөн элдер чыгат. Ошо элдердин коопсуздугу, кууруган дарактар чирип калса алар шамалда басып калышы мүмкүн элдерди. Экологдор табиятка жасалган мындай мамилени шалаакылык деп баалашууда. Анткени Сулайман Тоонун айланасында тамыры ташка жетип жарака пайда кылышы мүмкүн болгон дарактар жок, бадал тибиндегилер гана бар. Ошондой эле жаз айларынан тарта эле чөптөрү саргайып дарактардын жыл сайын куурап калышы чарбакерликтин начарлыгы деп эсептейт. Алардын айтуусу боюнча ар жылы кырк атабыз дейт. Санитардык жөнгө салы эң кеми дегенде эң аз дегенде 3 жылда бир жолу жөнгө салынып турушу болчу. Жакынкы 5-10 жылдын ичинде эч кандай бир санитардык жөнгө салуу зарылчылыгы жок эле. Убагында сугарылбай, убагында кароосуз калгандыгына байланыштуу гана дарактардын алсызданып жанакындай куурап калуусу бар. Анан аны адегенде сугарбай коюп кийинчерагынан муну санитардык жөнгө салып атабыз, куурап кетти, тамыры ташка жетип калды деген бул курук эле шылтоо болуп эсептелет. Анын эч кандай бир табигый же болбосо экологиялык эмеси актанууга жол бербейт, себеби ал жерде кароо начар. Сулайман Тоо комплекси 2009 жылы ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген. Ага жыл сайын 100 миңге чукул зыяратчы келет. Музейдин жалпы аянты 134 гектарды түзөт. Роза Акматжан кызы Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.